insanların paragrafı olmaktan Игорь Коев, Россия, Кумакка түстүгү чемпиона, Россия чемпионатынын беш нерселердин Игорь Коев, Игорь Коев, Россия Кумакка түстүгү чемпиона болгону, бийик ивит сочи көтөрүлүп, Россия Кумакка түстүүнүн ам бастыгы фестивалдын чемпиона. Капсулы көйдө 65 килога боло болгон. Себеби ал Кыргызстан тарабында чорап түшүүдө боло жемири бинигин капсулы көйдө. Күйөк мондоктар амма бага Дмитрий Шестаков. Кавиар а. Эдер. Ярослав Эрвеев бүлү Афанасий Селепсон Верхоянскай агарымдарлары Валерелик синдром Кавлиок Бурнашов Белемденеллер Ярослав Эрвеев бүлү Токуха Афанасий Селепсон Верхоянскай Кавер приглашается Ислам Бакытбеков Кыргызстан Олимпий Коля Сапкома Батый Монкуш Валерий Данилов приготовился Игорь Коев, Игорь Батратер, атака кирен. Капсулы койда, Игорь Мундуктан, Игорь Коев, Кумакка түстүгү, Россия чемпиона, Бурятин Республикасы Кумакка түстүгү, 2 дөңгөлөк чемпиона.